Ассалому алейкум, Багыт ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 15-июнь 2023-жыл. Биз Ош шаарындагы мөмө жемиш базарына келдик. Көбүңүздөр билесиздер, бул Теш Таш базары жабылып, бул жагы көчүрүлдү. Бул жерде курулуштар дагы деле жүрүп атыптыр, үстүлөрү жабылып. Мына биздер эң башкысы парковкасы менен аябай экенен. Азыр эми мөмө жемиштин баалары кандай болуп атат, сурап билип беребиз. Өрүк 80 сом айтылыш баасы, сатыла элек. Аябай сонун, жылтырак. 7 сом. 25 сомдон берип атат килограмм. Арбуздун килограммы 25. Болгарский 40 сомдон берип атат, жашылы 40 сом. Бадыраң 18, 18 сом. Кызылы 29 сом экен, кызыл сабиз. Сарысы 30 сом, 30 сом. Шабдалы мукум деген сорт 55 сом, 55 сомдон берип атат. Бул деле мукум деген сорт, бир аз майдараак, 35 сомдон берип атат, 35. Шабдалы 100 сомдон. Оптомго 100. Абуна кылгандар 70 сомдон оптомго, үчтүктап 75 сомдон килограммы, килограмм 70. Аэропорт деген коон экен, 80 сом килограммы, 80 сом. Пияздын килограммы 28 сомдон берип атат оптомго, 28. Картошкалар 40 сомдон килограммы, 40 сом. 40 килограмм экен. Шалгам 30 сом, 30дан берип атат. Багалман 30 сомдон, 30 сомдон сатылат. Кокон билесиздер, 230 сом айтылыш баасы. Тарбуз 20 сом килограммы, шамал сайдыкы. Она каланы мынаны. Мына бешөө берки мемеге ата. Ата. 30дан берип атат. Мына бешөө кеткен уже. Мына Картошка средний. Үчөө эле калды да. А мынаны бериң. Ошол эле чоңдору мына 43 сомдон берип атат. 43 капка. Жок, машинага коюп чырайлуу кылып берем. 130 сом. Болгарский кызылы 130. Necha kilodan chiqyapti? 9 kilo. Кабачок 25 сом килограмм. 25. Баклажандар 65 сом килограммы. Оптомго. Туугандар, биз толук эле оптом бааларын тартабыз. Килограммдап бир аз кымбатыраак болот. Китайский капуста 30 сомдон. 30 сом. Капуста 25 сом килограммы. 25. Кечиресиздер, 25 сом үчтүгү. Килограмм эмес, үчтүгү. 25тен. 40 сомдон берип атат болгарский. Баклажан 50 сом. Үчтүгү 50 сомдон гүл капуста. 180 сомдон. Малиналар 180 сом. Смородина 120 сом. 67 сомдон. Кайсы ушудан тартып? Булар 65тен. Коробкага. Chirimagan, chirigi yo'q. 90 сомдон андилек килограмм. Дүмбүл 800 сомдон, кабана 15 сом, 30 сомдон туруп берет дейт, 52 штук. Туугандар, ушу менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Ой пикирлер комментарийге калтырыңыздар. Дагы эмнелердин бааларын билгиңиздер келет, комментарийге жаза кетиңиздер.